Мамлекеттик камсыздандыруу уюмунун Нарын облустук филиалынын маалыматында былтыр дубанда 6000ден ашык турак жай камсыздандырылган. Бул жалпы турак жайдын 11% түзөт. Ошол эле учурда 5 жеке үйдүн жана 3 мамлекеттик мекеменин келтирилген чыгымдын орду толтурулган. Анын суммасы 1,021,000 сомду түзөт. Былтыр жазында катуу шамал Нарын мамлекеттик университетинин башкы имаратын чатырын учуруп кеткен. Адистердин эсептөөсү боюнча шамалдан 800 чарчы метр аянтчасы жараксабалга келген. Имарат камсыздандырылгандыктан уюм тарабынан келтирилген материалдык чыгымдын 70% төлөнүп берилген. Кичине эмесин өзгөртүп, мындай шамалга карата туруктуулугун өзгөртүп, башкача кылып өзгөртүп жаптык. Ошо менен баш аягы 1,5 миллион сомдой кетти. Ошонун 880,000 төлөп берди да. Роза Томотаева Нарын шаарындагы турак жайын камсыздандыргандардын бири. Жылыга 1200 сом төлөп мөөнөтүн узартып турат. Айтымында айттырбай келген кырсыктан зыян тарткан учурда кепилдик катары төккөн каражатты кайтарылып берилерине ишенет. Бир жагынан үйүн камсыздандырууга көп деле убактысы коробойт экен. Турак жайына кошуп короосундагы тиричилик сактоочу жайындагы камсыздандырууну пландап жатыптыр. Кокус шамал жер дагында алып кетсе же дагы бир нерсе болсо мамлекет төлөп берет экен. Муну ошол учурда убагында биз өзүбүз жалгыз бир үй бүлө чаарынга кудуретибиз жетпей алган мүмкүнчүлүктөр болот. Ошондой убактар болот. Ошол себептен биз тиги камсыздандыруун бул эптан жакшы туура маселе деп ушу биз убагында бир жылга бир болот экен. Анан ушу экени камсыздандырабыз. Турак жай унааларды өндүрүштө иштеген жүргүнчү ташыган айдоочулар болуп отуруп камсыздандыруунун 7 түрүнөн былтыр мамлекетке 8 миллион сомдой каражат түшкөн. Турак жайын камсыздандыргандардын эң көбү Ат Баш районуна туура келет. 9000ден ашык көп кабаттуу жана жеке турак жай бар. Нарын шаарында өткөн жылы болгону 800дөй гана камсыздандырылган. Техпаспорт жок болсо ушул жана кадастровый план деген бар. Ошол менен кылабыз. Аны госрегистрден барып алса болот да. Андан сырткары ошол жанагы айыл өкмөттөгү системный каттоо китеп деген бар, чарбалык китеп деген бар. Мына ошол жерде ар бир кишинин үйүнүн коду жазылган, баланча квадрат метр деп жазылган эмеси бар. Ошонун негизинде ошол айыл өкмөттүн справкасы негизинде биз камсыздандырабыз. Турак жайларды камсыздандыруу полиси айыл жергесинде 600 сом, ал эми шаарларда 1200 сом деп белгиленген. Келтирилген зыян үчүн айылдарда 500 миң сом, шаарларда 1 миллион сомго чейин төлөнөт. Каражат имараттын материалдык чыгымына жараша бөлүнөт. Дүйшөн Шаршенбеков, Нурсаблаев, Алатоо 24, Нарын облусу.